Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор! Бекболоттун «Чагылган» деген атын тартабыз, туугандар. Бекболоттун «Чагылган», ушул аттын мүнөздөмөсүн айтабыз. Өтө курч аттардын бири. Азыр алдыда, туугандар, көрөсүздөр, аттын турушун силерге көрсөтөлү. Аттын чуркатып, достор, «Чагылгандын» кандай экенин Бекболот өзү дагы бир маалымат берип, айтып берсин. Биз баштадык. Бекболот, ассалому алейкум! Кандай, жакшысыңбы, Бекболот? Ден соолук жакшыбы? «Чагылган» чыкты. Чагылган чыкты. «Чагылган», кудай кааласа, чартылдайбы? Мына аттын зардасын көрөлү, туугандар. Зарда 1000. Зарда 1000би? 1000, өтө 1000. Кана, бир неме кылчы, эки жака чаап ойночу. Айда. «Чагылган», «Чагылган». Достор, аттын турушун сиздерге биринчи жакындан тартып, аттын кандай экенин бир көрсөтүп берели. Бекболот, «Чагылгандын» мүнөздөмөсүн бир Мүнөздөмөсү. биздин көрүүчүлөргө айтып бер. Жаш боюнча эки асыят. Эки асыят. Эки асыят. Улагы өзүнүн жанына жараша өтө ишеничтүү. Өтө ишеничтүү улагы. Өтө ишеничтүү. Видеолору дагы бар, жөнөтүп коем каалагангачы. Чаап көрүп, чабылып жүргөн ат бизде. 2-3 айдан бери бизде. Анча мынча бош келген адам түшүп калат а бул аттан, а? Болот экен, өтө тез. Тезби? Токко дагы жакшы кирет экен. Өзгөндө салып көрдүк мунучу. Кандай, кудай кааласа, ат ишеничтүү. Ишеничтүү, э? Ишеничтүү «Чагылган». Акчасына жараша жерге алып барып туруп сала берсин, ака. Ат, кудай кааласа, жагабы? Жагат, любойуна жагат. Любойуна жагат, а? Бою канча чыгат? Ой, 1.55тин тегереги да. 1.55тин тегереги. 1.55тин тегереги. Ат ама жумуру формада экен, а? Арканы карасаңыз. Багуусу келип, сууту дагы. Сууту да келген. Өтө таза келиптир. Баягы бүгүн улак болуп, кайра эртеңки улактарга бара турган аттарданбы? Ооба, 2-3 күн майда чүйдө улактарды 2-3 күн дөңөлтүрбөй чаксаң. Кыргыз жылкыдан. «Чагылган». Ден соолугуна жооппу? Ден соолугу таптаза, ака. Жеп ичкени, буту колуна даже карасаң, себилип кеткен жери жок. Ат өзү да бок сакка жата бербейт. Таптаза. Таза ат. Таза ат, жаман таза. «Чагылган». Бир узун чаап көрбөйсүңбү, Бекболот? А? Атты чуркатчы. Мына «Чагылган» кеткенин караңыздар. Бияка өткөрчү. Йоу, Айда, «Чагылган». йоу. Жаныбар, бирок чуркайт экен, ат чуркайт экен. Дагы өткөрчү. Йоу. Мына ойногондорун караңыздар. Беш бешке буллитке даярдаш керек экен да атты. Беш бешке чабылган эмес бекен? Жок, беш бешке чабылган эмес. Бирок даярдаса огудай ат да. Даярдаса болот, оозуна кетпек. Курс да. Камчыны алып сүйбөйт, ака. Камчы сүйбөйт. Секирет торундачы. Айда. Караңыздар. Буроолорун көрсөтчү. Бул жака. Мына. Ана. Аха. Эми, достор, биз баасына келели «Чагылгандын». Жерде кашка «Чагылгандын» баасы канча экенин сурайлы дагы. Экранга номерлер жазып коебуз, чалып, эгерде туура келген болсо, туугандар, сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы канча болот, Бекболот? 250 миңге коеюн. 250 000. Соода жолу бар, а? Өзүнүн басыгы менен бир бастырчы. Басыгын көрөлү. Бастыра бер, а? Бастыра бер ушундай эле. А, чабып койдук да, койкон. Басыгын көрүп коелу. Мына чатка аяктары. Номериң кайсы болот эле, Бекболот? Номер өзүнүкү эле, 999 менен. 999. 95 42 12. 95 42 12. Андыктан, туугандар, 250 000 сом болду. «Чагылгандын» баасы бааланды, сүйлөшүңүздөр. Болду экен, соодаңа береке.